Келдик мы эле бир жолу самолет түшүп кетип барды, неме болду ал күндө? Бир жерге сүрүлдү. Бир жерге сүрүлүп кетти. Бирок самолеттин ичиндеги мындай немелер төгүлдү да, биз 25-чи место дедик. Төгүлдү, ояк баягы мындай жактан канаттары бирдекеге тийип кайра учуп көтөрүлдү. Дагы бир 5 мүнөт күчтүбү, 10 мүнөт күчтүбү, билбейм э, 10 мүнөтче болду да, кайра анан келатып ошо түшүп кетип барды, эле такалып такалып жүрүп кетип барды, тарактап бир жерге барып токтоду да, ошо түшкөнүн биле тарактап бакырдык, уяк бияк болду. Анан балдар мына жактан эшиктери бар экен, ачып бирдекени таштаганда жыйган түшүп ошол жактан анан неме кылды да, жети бейтаптын бардыгы. Башынан боюнча мындай айтканда Сатыр Сене менен Лейли кайрылып ошо Ушук дененге кайрылганда эки бейтап оор, эми чем берки 5-10 караганда экөө оор. Бир бейтаптын ушу компрессионный перелом тела деп коет, белинен жаракат алган. Бир ошол бейтап Халидан эжекен бели сынган. Анычы кош бойлуу аялдан бир бейтап бар, Сыдыкова Индира деген эже экен, 15 неделе болгон экен, боюнда бар. Ал эженин дагы башы чайкалган, ал дагы берки 5 бейтапка караганда ал дагы оор.